Жогорку кеңеш автоунаалардын алдыңкы эшиктеринин терезелерин караңгылатуу боюнча мыйзам долбоорун 3-окууда кабыл алды. Анда бир унаанын терезесин караңгылатуунун акысы 1 жылга 50 000 сомдун тегерегинде болот. Долбоордун максаты өлкө казынасын көтөрүүгө багытталып, бюджетке жылына 500 миллион сом түшөрү пландалып жатат. Мен жана айтып кеткем, өзгөчө сериядагы автоунаага коюлган номерлердин саны 10 000 12 000 тегереги болот да, орточо. Ошол болжол менен ошого теңештирип атабыз. Бирок азыр канча адамдар кааларын биз так айта албайбыз аны азыр. Учурдагы мыйзам кабыл алынса, алдыңкы эшигинин айнегин караңгылатуу үчүн унаанын кайсы түрү болбосун бирдей баа коюлат. А бирок коомдук жана жүк ташуучу унааларга терезесин караңгылатууга тыюу салынат. Мыйзам президент кол койгондон кийин гана күчүнө кирет. Айрым эл өкүлдөрү демилгени сынга алып, унаалардын терезесин караңгылатууну көбүн эсе криминалдык күчтөр пайдаланып кетиши мүмкүндүгүн билдиришти. Бүт жанагындай акчасы бар. Жол тандабастарды минген, Бишкек Ысык-Көл жөнүндө жанагындай көпкөн жаш балдар, ээсин тааныбай эсирген адамдар ошентип караңгылатып алып, жанагынтип айдап жүргүсү келет. Ошолор жол кырсыктын баарын ошолор кылып атат. Айнегин караңгылаткандан кийин мына Эмил Эрикич туура айтат. Телефондон сүйлөшөт, каалаганын кылат. Мына ушинтип бюджетке бир болгон каражат түшүрөт экенбиз да. Ошон үчүн мына дагы бир жолу айтып коеюн, мына криминал муну эң көп пайдаланат. Бүт терезелерин караңгылатат. Бизде криминал жокпу? Ушул эгер тонировка менен адам денесине зыян келтирилип, залал келтирип, же болбосо адам өмүрүнөн азайып кетчү болсо, бул ушул мыйзамды кабыл алгандардын совестинде болот. Мен сразу айтып коеюн. Бул мыйзамга мен каршымын. Ал учурда аталган мыйзам долбоору коомчулуктун да терс сынын жаратты. Анткени мындай шартта коопсуздук эрежеси эске алынбай, адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктарынын саны артат дешет. Эми тонировка деген өзү туура эмес да, мен оюм боюнчачы. Штраф чыгыш керек обязательно. Эми артын тонировкасын алдын керек эмес го дейм. Онда акчасы барларды барлар караңгылатып жүрө беришпейби. Бул ошо койбош керек онда. 100 000 болса деле койдур баштайт. Мына жан карда көрбөй калат, оңго солго бурулганда. Буга чейин Кыргызстанда унааларынын алдыңкы айнектерин караңгылатууга жогорку бийлик адамдарына жана атайын кызматтын өкүлдөрүнө гана уруксаат берилип, калгандарына толук тыюу салынган. Андагы мыйзамга ылайык айнектерин караңгылатып алган айдоочулар 5500 сом өлчөмүндө айып пулга жыгылат. Мындай мыйзам бузуу менен Ош облусунун аймагында 2 ай ичинде 50 айдоочуга айып пул салынган. Ушул кылмыштуулуктун алдын алуу багытында дагы бул алдыңкы айнегинде караңгылатпаш керек да. Анан экинчиси бул жолуна кырсыктарын алдын алуу боюнча, болтурбоо боюнча себеби алдыңкы айнегин караңгылатып алганда, мисалы жамгыр жааганда, кар жааганда айдоочуга бул айнектери алдыңкы жол жосунун айлана чөйрө көрүнүшү аябай начар болот да. Ошондуктан ошол жолуна кырсыктары келип чыкпаш үчүн ошон үчүн мурунку азыркы эрежеде тыюу салган. Караңгылатуу үчүн төлөмдүн өлчөмү жана төлөө тартиби мыйзам күчүнө киргенден кийин министрлер кабинети тарабынан аныкталат. Буга чейин унаалардын айнегин караңгылатууга тыюу салуу демилгесин Ички иштер министрлиги көтөрүп чыккан. Алар мунун себебин алдыңкы жана каптал айнектерде караңгылатуу жол кырсыгына себепкер болот. Ошондой эле кылмышкерлер жана кылмыштуу буюм тайымдарды алып жүрүүгө ыңгайлуу болот деген жүйө менен түшүндүрүшкөн. Учурда Кыргызстанда унаанын арткы айнегин гана караңгылатууга жол берилген. Алмагүл Эрке Багызы, Мирзат Нуманов, 7 канал, Ош шаары.